Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таалага чексиз мактоо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Кудай Таала бизге беш нерсени парз кылган. Ошонун бири орозо айы дагы мына кирип келе жатат. Кудай Таалам ошо орозобузду, кармаган орозобуздун баардыгын кабыл кылып, ар кандай кырсык, бала, жаманчылыктан тышкары кылып, Кудай Таала ошо орозодо баардыгыбыздын кылган ибадаттарыбызды, кылган кайрымдуулуктарыбызды кабыл кылып, ошо орозонун шарапаты менен баардык мусулмандардын, баардык Кыргызстан элибиздин, жерибиздин тынччылыгын, аманчылыгын жана ошондой эле элибиздин кармаган орозолорун кабыл кылып, Кудай Таалам ошо орозонун шарапаты менен көптөгөн жакшылыктарды берип, жаманчылыктардан сактасын деп баарыбыз дуба кылмакчыбыз. Кудай Таалам ошо баардык элибиздин, мусулмандардын кармаган орозосун кабыл кылсын, эч качан жаманчылыгын бербей, жакшылыгын берген болсун. Кыргызстан мусулмандарынын хазирети муфтинин орун басары Абдылдаев Жолдошбек.